Эй! Эй! Коем. Эй! Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес, балбандар, биз сиздерге бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагында турабыз. Кыргыз Атадан жакшы жоон жолпу келген күрөң ат сатууга коюлуптур. Сиздерге маалыматын берип жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк болсун. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун, туугандар. Эми ээси менин жанымда турат, маалыматты берет буюрса. Кандай ат болду, мына чогуу күбө болобуз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Атты сатууга койдуңуз буюрса. Ооба, атты сатууга койдук. Бул ат күрөң ат сатууга чыгып, бир чыгарып кеттим беле, бир 10 күн болуп калды, адашпасам. Сатууга чыгардык эле. Бирөө үйгө келип, Өзбекстандан. Өзбекстандыктарбы? Бабашыны берип, атты болду. Алабыз дешип, 2 күн сооданы бууп кайра үйгө чейин келишти дең, э? Үйгө чейин келип минип көрүштү. Бабашы таштап кетип, 2 күндөн кийин акча кыла албай калдык дешип. Акча кылып бере албай калдыбы? Эми туруп калды. Күтүп күтүп туруп кайра сатууга коюпсуз да буюрса, э? Кайра чыгардык. Акча керек, атты жылдырыш керек тең. Аттын эми маалыматын бериңинчи, канча жаштагы ат бул? Ат жашы 6 жашта. Жашы 6 жашта. Породасы кандай эле? Карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкысы, а? Кыргыз жылкысы. Төрт казыгы таза, иши кемелери жок. Ден соолугу полный бар. Ден соолугуна жооп бересиз буюрса. Мына кабак кашыны көрүңүздөр, аттын туяктары теп тиштеп. Ондай өнөрлөрү жокпу? Адам ылгаган ылгабайт, а? Жок, ылгабайт. Такага туруштары кандай? Колго жоош эле. Мындай алып туруп эми метрлеп койбойлубу анда, метрлеп көрсөтүп кетейли. 66 сантиметр экен, а? Бири 65ке ала берсин. 65ке. 1 сантиметр дагы кала берсинби? Аттын үйрү, улагы тууралуу кеп кылбайлыбы эми? Үйрүнө гарантия, 2 жыл үйрдө жүргөн ат. Жеңил нерсе экен, а? 2 жыл үйрдө жүргөн бат. Жыйынга кирип чыгыштарычы? Эс калып көрө берсин ат. Жыйында текшерип ала берсин. Текшерип көрө алат. Ошондо улакка үйргө ат издегендер экен да бул, а? Ооба. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Кыргыз Атадан чыгып атат. Үйргө улак ат издегендер байланыша бересиздер. Иши кандай болду аттын? Ишине да. Иши дагы бар. Иши дагы барбы? Атты бир узатып кое берип койбойсуңбу узагыраак? Көрөлүчү. Атты көрүп турасыздар, чабап кетти чабандас. Улакка, үйргө универсал ат издегендерге мына универсал атты Кыргыз Атадан тарттык, туугандар. Болду, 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 айт жаныбар. Эми кличкасы кандай унун? Шоколад. Шоколад. Шоколаддын баасы канча? Арзан эле коет, бирок базардын артында 200 миң. Базар баасында. Ками бар. 200 миң сом кеми бар. Эми номерлериңизди айтсаңыз. 73 менен. 73 менен. 73 менен 85. 85 74. 85 74. WhatsApp, Telegram бар, а? Бар. WhatsApp, Telegram бар экен, туугандар. Атка лайк басып бөлүшүп коюн, унутпаңыздар. Шоколадты колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып бөлүшүп коюну унутпаңыздар. Чабып кетти чабандыз. Саламатта калыңыздар.